Учурда KG Group курулуш компаниясы жаңы техникалык жабдуулардын жардамы менен тез жана сапаттуу турак жайларды салып жаткан чагы. Алардын батирлери заманбап стили, сапаттуулугу, ошондой эле баасынын туруктуулугу менен башкалардан айырмаланып турат. Интернет подключение, могу домофондорго чейин, лифттери, ошо кандай айтып реклама кылса, ошолордун баарын кылышты да булар айткандарын. KG Групптан дагы башка үйлөрдөн дагы ушу жаккандан кийин дагы сатып алганмын. Ал үйлөр эми эксплуатацияга бериле элек, эми берет быйыл буюрса. KG Group курулуш компаниясынын элиталык батиринен Бишкек шаарынын тургуну Канымбүбү айым да сатып алган. Өз көзүм менен карап, жактырып, жакшы престижный район, мага жаккан район болгондуктан, KG Group компаниясына барып, ушул 95 квадрат метр квадратураны жактырып, ошол жерден эле сразу документтештирип, 2014-жылы колубузга ключту бергенден кийин, 2015-жылы ремонт кылып, 2016-жылы январь айынан баштап ушул үйдө жашап жатабыз. Канымбүбү айым KG Групптун батирин алган соң табитине жараша жасалгалап чыккан. Бул үйдөгү шарты боюнча заманбап, суулары боюнча, ванна, туалеттер, мына коридорлордун чоңдугу, эшиктердин бири бириге жакшы жасалгалуу коюлгандыгы, лифттердин заманбап, корейский лифттер деп, беззвучный, ушул жактарын да карадык. KG Group курулуш компаниясы учурда бюджеттик мекемелерде иштеп жатышкан жарандарга «Алымбек Датка» деп аталган турак жай комплексин курууда. Анда мугалимдер, дарыгерлер, мекен сакчылары жана мигранттар бар. Аталган төрт категориядагы кыргызстандык мекендештер атайын жеңилдетилген программанын негизинде үй менен камсыз болушат. Ошондой эле өтүп жаткан сабактарды мыкты билип, тарбиялоонун заманбап ыкмаларын өздөштүрүп, балдар жана өспүрүмдөр менен иштеше алган мугалимге KG Group курулуш компаниясы үстүбүздөгү 2016-жылдын августунда бир бөлмөлүү батир белек кылат. Айтмакчы, өз ишин так жана туура аткарган милиция, ошондой эле ак халатчан дарыгерге дагы турак жай берилет.